Кыргыз-Кытай мамлекеттик чек арасындагы Торугарт көзөмөлөткөрүү пунктунан күнүнө жүздөгөн оор жүк ташуучу унаалар өтөт. Чек арадан өткөн транспорттук каражаттарды фиксациялоо, товарларды эсепке алуу, бажы документтерин тариздөөдө бир катар алешемдиктер бар. Аларды жоюу үчүн адамдык факторду четтетип, санариптештирүү аракети жүрүүдө. Өткөрмө бекеттин иши менен таанышкан Артём Новиков чек ара аркылуу товарлардын автоматташтырылган эсеп тутуму аркылуу өтүүсү жемкорлукту ооздуктарын билдирди. Она должна быть. А сейчас у нас получается все в ручном режиме. Камеры нет, захотели, зафиксировали, захотели, не зафиксировали. То есть риски есть. Я не говорю, что все сотрудники таможенной службы нечистоплоты. Я говорю о том, что сам алгоритм построен таким образом, что он создает риски для перемещения машин. Да, я согласен с вами, Артём Эдуардович. Вот установка камеры, которая будет считывать номера автомашины, передача в нашу систему, через нашу систему налогов. Мы над этим сейчас, есть переговоры с донорами у нас. Мы из собственных средств. Это же небольшие ресурсы. Давайте их запустим. Просто по времени, когда? По сроку. Ну, надо до конца года нам это все решить. Все, я уточнить полностью. Бажыдагы коррупциялык тобокелдиктерди алдын алуу максатында мамлекеттик бажы кызматына бир жумалык мөөнөттү аткара турган бир катар тапшырмалар берилди. Тагырагы товарлардын жүрүүсүн автоматтык эсепке алуу, бирдиктүү электрондук маалыматтар базасын уюштуруу. Можно мы так же откроем? Здесь я и закроем, мне транзитку покажем? Давайте. Смотрим по нему, соответствует стоимость, мест, количество. Делаем, направляем. Там. Ну, в ручном режиме. Да, в ручном режиме. Понятно. Ну, опять же, все, мы возвращаемся к ручному заполнению. На протяжении последних двух месяцев неоднократно проводились встречи и консультации с китайской стороной. Эки айдан ашык убакыттан бери Кытай тарап менен чек ара аркылуу транспорттук каражаттарды өткөрүү көлөмүн жогорулатуу боюнча бир канча ирет сүйлөшүүлөр жүргүзүлгөн. Жакын арада Кытай тарап Эркештам автожол көзөмөлөткөрүү пунктунун өткөрүү жөндөмдүүлүгүн жогорулатуу тууралуу макулдашууну тастыктады. Ага ылайык көзөмөл өткөрүү пункту күн сайын 12 сааттан, анын ичинде дем алыш күндөрү да иш алып барат. Мындан тышкары компания инфраструктурасын товарларды жүктөө үчүн атайы крандарды орнотуу маселеси чечилди. Биз жакын арада бул иш жүргүзүлөт деп ишенебиз. Торугарт көзөмөл өткөрүү пункту боюнча абал бир аз башкача. Мында бийик тоолуу аймак болгондуктан кыргыз тараптын транспорттук каражаттарды дезинфекциялоосун камсыздоо боюнча инфраструктураны кайда жайгаштыруу боюнча орун. Ошондой эле көзөмөл өткөрүү пункттары аркылуу жүк ташуу көлөмүн жогорулатуу максатында чек арадагы товарларды кайра жүктөөнү камсыздоочу аянттарды карадык. Бул процесс түшүнүү менен кабыл алынууда. Поэтому сейчас вот мы посмотрели места, где можно расположить инфраструктуру по обеспечению дезинфекции транспортных средств с кыргызской стороны, а также места для обеспечения перегрузки товаров. Ошондой эле Артём Новиков Нарын шаарындагы бириктирилген оорукананын жугуштуу оорулар бөлүмүнүн курулушу менен таанышты. 70 орунга ылайыкталган имараттын курулушу 92% бүткөрүлгөн. Учурда желдетүү, жылытуу, өрткө каршы системалар орнотулуп, ички жана сырткы жасалгалоо иштери жүрүп жатат. Өкмөт башчынын милдетин аткаруучу жергиликтүү бийлик органдарына облусту дары-дармек, тест системалары менен камсыз кылуу сыяктуу бир катар тапшырмаларды берди. Ну, надо всегда держать ситуацию под контролем каждый день для того, чтобы не допустить ухудшения эпидемиологической обстановки в целом республике. Впереди новогодние праздники и выборы президента досрочные, очень большие массовые мероприятия, поэтому надо держать ситуацию под контролем, конечно, очень не допускать. Хорошо. Атпашы районундагы асыл тукум мал чарбасында Герафорд породасындагы 500-дөн ашуун бодо мал бар. Аталган чарбанын ишмердүүлүгү менен таанышкан Артём Новиковтун катышуусунда мал чарбасын өнүктүрүү үчүн жеңилдетилген насыя берүү маселеси талкууланды. Жер ресурстарына байланыштуу маселелер дагы каралды. Ал эми тармактык мамлекеттик органдарга бир жуманын ичинде бул чарбага колдоо көрсөтүү маселесин карап чыгуу тапшырмасы коюлду. Мал чарба тармагы облусту өнүктүрүүнүн локомотиви боло алат. Мындай пикирин Новиков жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана облустук мамлекеттик мекемелердин жетекчилери менен болгон кеңешмеде билдирди. Ошондой эле кеңешменин жүрүшүндө эпидемиологиялык абал, облусту өнүктүрүү, социалдык объекттердин курулушу боюнча иштер талкууланды. Сегодня мы с вами
Мал чарба тармагы облусту өнүктүрүүнүн локомотиви боло алат. Биз аймакты экономикалык жактан өнүктүрүү менен алектенишибиз керек. Биргелешкен план иштелип чыгып, тийиштүү иштер башталат. Ал эми башка маселеге токтолсок, жакынкы мезгилде жугуштуу оорулар бөлүмүнүн курулушу жыйынтыкталат деп ишенебиз. Курулуш иштерин каржылоо жаатында белгилүү финансылык кыйынчылыктар бар. Бул маселе өкмөт тарабынан иштелип чыгат жана каржылоо боюнча бардык милдеттенмелер аткарылат. Экинчи маанилүү маселе бул кыш мезгилин электр энергетикасындагы эч кандай үзгүлтүксүз өтүү жер-жерлердеги калкты отун менен тийиштүү камсыздоо болуп саналат. В животноводческой сфере, в агропромышленном комплексе. Кеңеш менен жыйынтык боюнча жергиликтүү бийлик органдарына бир катар тапшырмалар берилди. Автандил Бактыбеков, СТВ.